Башталгыч класстар боюнча мугалим болуп иштейм. Быйылкы окуу жылында менин классым 1-чи класс болгондуктан, азыркы ушундай мезгилде пандемия шартында биз балдарды окутуп келе жатабыз. Сентябрь айынан баштап окутуп келе жатабыз. Эртең менен, мисалы үчүн, бүгүнкү күн тартибин айтсак, эртең менен саат 8:30 келебиз. Биздин сабагыбыз саат 9:00 башталат. Окуучуларды эртең мененки температурасын өлчөп, буларды класска киргизебиз. Андан кийин окуучулар карталарга отурушат бир-бирден. Менин классым быйылкы окуу жылында менин классымда 33 окуучу болгондуктан мен буларды 2 группага бөлүп окутам. Эртең менен 1-чи группа келет. Аларды бирден отургузуп, сабак окутуп баштайбыз. Күнүгө биз 3 саат, 4 сааттан сабак өтөбүз. Биздин жалпы Кыргызстаныбызда ушундай оорулар жок болуп азайып, Кыргызстаныбыз мурункудай эле бек күчтүү заманда, тынчылык заманда окуп жакшы билимдерге ээ болуп, жакшы ийгилерге жетишсе деген. Жетишип класстын тазалыгын сактайбыз. Бул иштен ат киргенде бизде кагаз чачып